Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari. Tomonlar 587 Kia Optima 2018 komplektatsiya Lux. Taq bir juma murda bizga boksdan tartganmiz, prodajaga chiqqan bo'lchi. Bir ikki tugandarimiz barib alamiz deb uverniya alamiz, obyevleniyadan aldirib tishlar deb. Bu tuganustagi jashtik qilib zadatak albay qolgan ekan. Мага чалып машина сатылды дегенден алып койгонбуз. Ага чейин дагы андан кийин дагы анчамчалар чалган экен, анан жок машина сатылды деп ушинткен экен. Сатылды деп жазып койгон эле эртеси күнү эле. Эми кайра алып келди, буйурса көрө бересиздер. 2018 комплектациясы люкс тугандар. Документине полностью текшерттим дейт. Арес, арес, залог демес экен. Sizlerge bir sıra körsötüp koyayın. Bu yerde 5 ключевой доступ болот. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический кузгу, память сиденья, кожаные сиденья, электропривод менен, мультируль, круиз-контроль. Так, липсток, пробег 285 000, двухзонный климат-контроль, GPS-навигация. Подогрев переднего сиденья, паркинг, задний вид камера, автохолд, ручник. Кыскасын айтканда тугандар, люкс комплектацияны билесиздер. Кожалардын состояниеси жакшы. Өтө жакшы. Машина жакшы айдалган, бирок мындай. Мынакей, байкаңыздарчы өзүңүздөр дагы. Ева ковриктери дагы бар. Так, ички салондору боюнча туугандар, машинени по факту келип көрөсүздөр, буюрса да сатыкка коюлуп атат. Машинанын состояниясы өтө жакшы туугандар. Өтө бодро. Билесиздер, диодный болот, линза болот. Aslında dağı противотуманка болот. Арт жагы дагы LED лампа болот. Мага караганда жакшы түшүнүп калдыңыздар. Ушундай тугандар, басы боюнча канча коюлду эле? 1.220.000. 1.220.000 коюлган болчу тугандар. Бираз торк. Кечине торк болот. Видеонун темасына номер болот, чалып, сүйлөшүп машинени по факту көрүп, зимний баллону бар беле? Зимний баллону жок тугандар. Учурда летний баллондо отурат. Детский кресло бонус подарок. Детский кресло. Бонус подарок. Подарок. Болду. Детский кресло он подарка кылып берет тугандар. Жакшы. Мындай эле приятно да. Мына ушундай тугандар.